Саламатсыздарбы! Менин атым Бермет, 31 жаштамын. Гайморит менен дээрлик 10 жылдан бери көйгөйүм бар. Бүгүн алтынчы процедурага келдим. Эң биринчи процедурага келгенде өзүмдү жакшы сезе баштадым, мурдум жыт биле баштады, даам сезе баштадым. Кичине аллергиялык көйгөйлөрүм да бар эле, ошолор дагы кетти. Азыр болсо процедурага киребиз. Саламатсыздарбы! Гайморит бул гаймор синусунун, бул жер чебинин сезгениши менен мүнөздөлүүчү оору. Оорунун негизги себептери инфекциялар, вирустар жана бактериялар болуп эсептелинет. Ал мурун жолдору аркылуу синустарга терең кирип, алардын кадимки дренаждын бузулушуна, ошондой эле синустардын суюктукка толушуна, коргонуунун төмөндөшүнө алып келет. Синусит төмөндөгүдөй белгилер менен коштолот: мурундун бүтүшү, мурундан коюу сары же жашыл былжырдын чыгышы, басым сезими, баш ооруу, жаактын оорушу, бир тараптуу же эки тараптуу, ийилгенде күчөшү дагы мүмкүн, температуранын жогорулашы, ооздун жагымсыз жыттын чыгуусу, жыт сезүү сезимин жоготуу, чарчоо, жөтөл жана башка ушул сыяктуу. Биздин клиникада биз альтернативдүү жол менен дарылайбыз. Ошондой эле азыркы учурда О терапиясы бул 100% кепилдиги менен эң эле натыйжалуу процесс болуп саналат. Биздин дарек Московская 252, Бейшеналиева көчөсү менен кесилишет. Эртең мененки саат 9дан кечки саат 8ге чейин иштейбиз. Кененирээк маалымат билиш үчүн төмөндөгү номерлерге кайрылсаңыздар болот: 0504 333 433.